Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hormatlı dostlar. Sabahtar dostu olan tavuz, cin cana şeytanlar alamı. Bugünkü sabahtan başlayıp canı bir bölük öte üstesek bulut. Bu bölük şeytanın adam ballarının işenimin buzuğu yolları, ıkmaları. Uşu vakit şeyin şeytanın adam ballarının den soluk, denelik jana psikolojisi jaktan taasirin aytıp keldik, sabak kılıp keldik. Bugünkü sabaktan başta oşol işenimine taasir etüüsü, ziyan berüüsü, oşol joldoru. Bu joldoru ötö köp şaytandın. Adamdın işeniminin buzuuçu joldoru ötö köp. Oşol işenimlerden şaytandın kadamdarı. Şaytandın kadamdarı. Kadam degende şeytan adam balasın kadamga kadam tepkiç mundayça aytkanda düşürüp ziyan berip aldap kelet. Ошол себептен мындайча айтканда алымдар айтат, нафс менен шайтандын айырмасы эмнеде дегенде, нафс жаш баладай дешкен. Эгерде бир нерсени каалай турган болсо, ушул нерсеге жетмейинче баладай болуп көгөрүп тура берет деген. Ал эми шайтан болсо, бир васвасасын, бир азгырыкты салат. Эгер адам ал нерсеге жооп бербей турган болсо, бөлөктү салат. Бир нерседе такап тура бербейт. Ошон үчүн бунун ыкмалары, жолдору өтө көп. Ошол себептен бул ыкмаларды, шайтандын ыкмаларын, жолдорун билүү мындайча айтканда важип болот десек болот, парз десек болот, себеп дегенде ушул жолдорго түшүп калбаштыгыбыз үчүн. Бул маселеде Аллах Таала ушул жолдорду эрчибеш үчүн көп аяттарда келтирген. Аллах Таала Куранда айтат: "Я айюхан нас, кулу мимма фил арди халалан тойибан ва ла таттабию хутуати шайтан. Иннаху лакум адувун мубин." Айтат: "Эй адамдар, биз силерге жердеги нерселерден адал, таза нерселерден жегиле" дейт. Жана шайтандын кадамдарын, жолдорун эрчибегиле дейт. Себеп дегенде ал шайтан силерге ачык айкын душман дейт. Бөлөк аятта Аллах Таала айтат: "Я айюхаллазина аману удхулу фи силми кафа ва ла таттабию хутувати шайтан. Иннаху лакум адувун мубин." Эй иман келтиргендер, бул динге толук киргиле дейт. Мындайча айтканда жаккан жерин алып, жакпаган жерин тыштап койбогула дейт. Жана шайтандын жолдордун кадамдарын эрчибегиле дейт. Себеп дегенде шайтан силердин ачык айкын душманыңар дейт. Бөлөк аятта Аллах Таала айтат: "Кулу мимма розакакумуллаху ва ла таттабию хутувати шайтан. Иннаху лакум адувун мубин." Биз силерге ырыскы кылып берген нерседен жегиле дейт. Жана шайтандын жолдорун кадамдарын эрчибегиле. Себеп дегенде шайтан анык ачык силерге душман дейт. Бөлөк аятта Аллах Таала айтат: "Я айюхаллазина аману ла таттабию хутувати шайтан." Эй иман келтиргендер, шайтандын кадамдарын, жолдорун эрчибегиле. "Ва май яттаби хутувати шайтан." Эгер кимде-ким ошо шайтандын жолдорун, кадамдарын эрчий турган болсо, "фа иннаху ямуру бил фахшаи вал мункар." Ал шайтан жамандыкка жана ыплас нерсеге гана буйруйт дейт. "Ва лаула фадлуллахи алейкум ва рахматуху." Эгерде гана Аллахтын силерге болгон рахматы, жакшылыгы болбогондо, "ма зака минкум мин ахадин абада." Силердин бирөөңөр дагы тазаланмак эмессиңер дейт. Мындайча айтканда күнөөлөрдөн, ооруңардан тазалануу мүмкүн эмес дейт. Эгер Аллах Тааланын рахматы силерге, Аллах тазалабаганда дейт мындайча айтканда. "Валакинна Аллаху юзакки ман яша." Бирок эмне? Аллах каалаганын тазалайт дейт. "Валлаху самиюн алим." Аллах Таала угуучу жана билүүчү дейт. Демек бул аяттарда эмнеге этибар беребиз? Аллах Таала шайтандын жолдорун, кадамдарын деп бүт аяттарда айтып атат. Ошол кадамдарын ээрчибегиле деп
buyruk kılıp atat. Demek bu emne pars bulut. Şeytan da erçi veş. Emi erçi, oşol erçi sözün manisin alımlar arğanday kılıp tafsirlegen, oşol tafsirlerden anın kadamı degen, anın kataları degen. Oşol kataga buyruğusu degen, jasagan katalarına. Kevirler ayetken şeytandın amalları degen, işleri degen. Kevirler künöleri degen, kevirler kadamları, joldoru, izleri degen, oşol şeytan çıkıra turgan, özünün izleri deydi. Kevirler ne degen? Anın vasvasaları degen. Azgırıkları degen. Bu düşünüklerin bari, bu tafsirlerin bari birbirine karşı gelmeyip, bari tuğra. Demek, negizgi masale şeytandın joldoru, kadamları degen de Allah Taala erçi begile degen sözdün manisi anın azgırıklarına cevap bergile degen söz. Sebep degende Allah şeytan senin nafsının jamandığın bilet jana oşol jamandığının negизинде seni azgırat. Allah Taala sebep дегенде özünün danışmandığı менен bu düşmandı bizdin üstüüskö biylik kılıp joң койгон эмес. Биринчиден, экинчиден bu biylik кылуусу бир болот, экинчиси кайсы жол менен seni азгыргандагы билет. Мындайча айтканда senin алсыз кайсы тараптан алсыз экениңди да билет. Ошон үчүн бул билүүчү душман. Ошон демек, бул ушундай билүүчү душман болгондон кийин bunun жолдорун билип алыш абзел болот. Bunu билип туруп, ошол жолдорго түшпөш парс болот. Демек, ошол бул жолдордон эң биринчиси ошол кадамдардан шайтандын кадамдарынан көп кадамдары ошол биринчи кадамы унутууну салуу. Кишиге унуттурат кишини. Эң биринчи эмнени унуттурат? Роббусун, Аллахты эстөөнү адамга унуттурат. Аллах Таала Куранда айтат. Аллах Таала ошол кыямат күнү баарын кайра тирилткенде дейт. Алар Аллах Таалага касам ичип баягы калп айтышат, кандай силерге касам ичкендей дейт. Калп айткандай бул дүйнөдө дейт. Мындайча айтканда мунафыктар тууралуу айтып атат. Ошол мунафыктар бул жерде ыймандуубуз деп ыймандууларга ыймандууларды алдашкан. Жана өздөрүн зыяндарын бере беришкен. Эми ошол бул жерде ыймандууларды алдагандай, эми кыямат күнү дагы барып алып Аллахты алдайын дешет булар. Ошол касамды Аллахтын астындагы ичет. Мындайча айтканда, биз эмне? Биз сагына сыйынганбыз деп алдашат. Анан айтат Аллах Таала, эми ошол калпы аларга пайда берет деп ойлойт дейт. Же бир зыянды кетирет деп ойлойт дейт. Бул ушунчалык адам баласы калпына кирип иманы төмөндөп ушул нерсе жада калса өзүн алдап коет. Ушундай деңгээлде болот, Аллахты алдайм деген деңгээлде болот кыямат күнү. Эми Аллах Таала айтат, эмнеге мындай акыбал болгон? Айтат: "Истахваза алейхимуш шайтон" дейт. Шайтан аларды бул дүйнөдө ээлеп алган болчу дейт. Бийлик кылып алган болчу дейт. فَأَنْزَاهُمْ ذِكْرُ اللّٰهِ Анан ошол бийлиги менен, ошол ороо алуусу менен, ошол азгырыктары менен эң негизгиси эмне кылган дейт? Роббусун, Аллахты унуттуруп койгон дейт аларды. Бул дүйнөдө Аллахты унуткандан кийин сен бүт нерсеңди жоготосуң деген сөз. Сен кыйрадың деген сөз. Кайсы киши азыр, мисал үчүн, Аллахты эстебей жүргөн болсо, ошол аяттарды жакшылап угуп этибар берсин. Демек аны шайтан ороп алган, үстүнө бийлик кылып,
Азыр ошонун үстүн иштеп атат азыр. Билгин акырындык менен тепкич менен тепкичке тепкич түшүрүп атып сенин өлүмүңдү күтүп атат. Кыямат күнү Аллахтын асына келип алып сен ошондуп калп айтып отурушуң үчүн. Анан Аллах Таала айтат: "Булар дейт, ошулар дейт. Шайтандын тайпасы дейт. Ушул дүйнөдө ушунтуп жүргөндөр, Аллахты эстебей жүргөндөр, Аллахтын буйругун аткарбай, тыюусунан баш тартпай жана момун мусулмандарды алдап, аларга зыян берип жүргөндөр. Мына ушулар ким дейт? Шайтандын тайпасы дейт." Аллах Таала айтат: "Ала инна хизба шайтани хумул хасирун" дейт. Эй, билип койгула дейт. Шексиз шайтандын тайпасы, анык ушулар жоготууга учуроочулар дейт. Анык ушулар жоготууга учурайт дейт. Ойлобосун дейт, бул дүйнөдө жүрүп азыр буну алдап, тигини алдап, каалаганын кылып кыямат күнү барганда дагы ушундай бир акыбалга келип калабыз деп. Аят коркунучтуу аят. Жана буга этибар бериш керек. Жана бул жерде ала турган пайда ошол шайтандын кадамы, кадамдардын бири бул ошол Роббусун унуткан үчүн булар ошол Аллахтан коркпой калышкан. Бул коркпостугу каалаган нерсени кылууга жолду ачып берип койгон. А негизги маселе шайтан бул нерсени кылган. Шайтан буну ээлеген жана акырындык менен азгырып отуруп ушул акыбалга жеткирип койгон. Ушул жерде токтоп турабыз сабагыбызды. Мындан кийин сабактарыбыз ушул мазмуну да болот. Иншаллах кызыктуу болот. Аллахтын жардамы менен албетте. Жана адаттагындай дуабыз, бүгүнкү үйрөнүүчү дуабыз. Бул дарат алганга чейин жана андан кийинки дуалар. Дарат алганга чейин мустахаб болот, сүннөт болот, бисмиллах деп баштаган даратты. Андан кийин даратты текше алгандан кийин мынал дубаны айткан жакшы болот. Пайгамбарыбыздан келет бул хадис. Пайгамбарыбыз айтат, Умар ибн аль-Хаттабтан келет. Имам Термизи, Абу Дауд, Ан-Насаи, Ибн Мажа мухаддистер риваят кылат, ошол китептерде келет. Пайгамбарыбыз айтат, кайсы мусулман эгер текши жакшы дарат алып туруп андан кийин мынтип айтса дейт: "Ашхаду ан ла илаха илляллаху вахдаху ла шарика ла. Ашхаду ан ла илаха илляллаху ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуху" деп айтса дейт. Анда бейиштин 8 эшиги ачылат дейт. Анан каалагандан кирет дейт. Бул келме. Ашхаду ан ла илаха илляллаху көлүк келтирем. Аллахтан башка сыйынууга татыктуу зат жок. Ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуху. Жана көлүк келтирем. Мухаммад саллаллаху алейхи ва салам анын пендеси жана элчиси деген дуа. Кимде ким ушул текши таза туура ушул даратын алгандан кийин ушул келмени айтса, пайгамбарыбыз көлүк берип атат. Бейиштин 8 эшиги ачылып ошол каалаганын кирет дейт. Бул эмненин фазилети? Келменин. Бүт кайсы зикирлер өтө көп. Бирок зикирдин эң абзели, Аллахты эстөө сөзүнүн эң абзели бул келме болуп эсептелет. Демек келменин фазилети эгер кимде ким ушул нерсени Аллахка ыйман келтирген акыбалда, түшүнгөн акыбалда жана эгерде сен Аллах Таала гана сыйынууга татыктуу деп көбүлүк келтирип атсаң, анда эч кимге ошол эле убакта сыйынбайм деген сөз. Бөлөк сыйынуучу нерселерди четке кагам деген көбүлүктү берип атасың. Жана эгерде сен
Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tın elçisi jana pendesi jana elçisi деп көлүк келтирсең, анда сен пайгамбарыстын сүннөтүн кадамга кадам жолдойсуң жана шайтандын сүннөтүн кадамдарын тыштайсың деген сөз. Демек, кимде ким ушул нерсени айта турган болсо, ихлас менен, ишенген акыбалда, якын менен жана ушул нерсе таказа кылган, талап кылган жоопкерчиликти эгер мойнуна алган акыбалда кыла турган болсо, анда ал үчүн бейиштин 8 эшиги ачылат. Аллах Таала баарыбызга бейишти ырыскы кылып берсин, насип этсин жана иманыбызды бекемдеп, бир гана мусулман акыбалда жаныбызды алсын жана шайтандын кадамдарынан, жолдорунан бизди сактасын. Субханака Аллахумма ва бихамдика ашхаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк. Görüşkünce sağ salamat olunuzlar. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu.